Эле койдуң мен. Нукеде класстардан көрсө болот, ушундай да союп аткан биринчи жолу көрүп атам да го. Алметовский тиякта Баку блогер видео тартып туруп. Кытай Жеңиш дос, салам алейкум деп кой да, досум. Салам алейкум, кандайсың? Дос көңүл үйлөп жарылайын деп атат го. Болдуң го эле. Мына биле жүйө бар экен го бул жерде, таза турган. Бүгүн балдар болуп буюрса чогулуп атабыз баарыбыз. Скенин өз. Могул эле кол дейм, а? Оны турган. Досум. Телефон полный видео. Жеңиш родной. Оордак карагылачы. 10 000 сомдук турат го. Сизге рахмат. Тиякта тамак кылган жамайга рахмат. Кола полар алып келген нукелерге рахмат, мынакей. Сойгон сыгеңе рахмат. Мына, давай, уругула, кана, жигиттер. Аллах ыраазы болсун. Сон болуп отурабыз. Кулагыңызды эч кылып турасызбы? Плейн болду го дейм. Я. Жеңиш, урбайң. Жылдырбайт го эч ким, мээзин жерин билбей атам. Менчи скенин берейин. Рахмат, кулук. Зык бул да. Сонун курдак. Өтө беш. Карачы. Бир койду жеп койдук, бир уйду жөн эле жейт экенбиз да. Теки помидор эңсеп турган. Жаңы эле өзү бир уйдун бир сагын жеп койдум деп атпайбы. Соолуп калып. Сөңкөрүм эле.